Империя Pizza кафесинин бардык филиалдары жабылды. Бул тууралуу Суперкейчи порталынын санитардык текшерүү борбордон кабарлашты. Масалык уулануунун себеби такталмайынча, эпидемиологиялык иликтөө иштеринин жүрүшүндө бардык Империя Pizza кафесинин Бишкек боюнча 17 филиалы убактылуу жабылды деп билдиришти. Эскерте кетсек, Бишкекте 23-октябрдын 24-октябрга караган түнү 12 адам жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылган. Жабырлануучулар шаардагы Империя Pizza тамактануучу жайынан тамактанганын айтышкан. Бүгүнкү күндө тамакка уулангандардын саны 85-ке жетти. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Булак super.kg. Эл чындыкты билсин. Бишкекте боор жана бөлүгүн алмаштыргандар митингге чыкты. Бүгүн 25-октябрда Бишкекте органдары алмаштырган 30га чукул бейтап Саламаттык сактоо министрлигинин алдына митингге чыкты. Алар иммуносупрессорлор же трансплантацияланган органдардын иштешин колдогон таблеткалар ушул жылдын май айынан бери Кыргызстанга алып келинбей жатканына нааразы. Дарылар Түркия жана Европадан алынып келинчү, бирок азыр Орусиядан алып келүү боюнча келишим түзөбүз деп жатышат. Биз Орусия өндүргөн дарыларды алгыбыз келбейт, анткени анын терс таасири көп жана биздин алмаштырган органдарга терс таасир тийгизет. Бул жерде биздин укугубуз бузулуп жатат, дейт бейтаптардын бири. Учурда бейтаптардын министрдин орун басары Жалалидин Рахматуллаев кабыл алууда. Министрликтердин улам кийинки калтырып отуруп, дары алып келүү кечейдеп жатканын белгилөөдү. Кыргызстандагы бөйрөк кемтигинин жабыркагандарынын маселеси гемодиализ жабдуусуна байланышкан. Өлкөдө трансплантация көп жасалбагандыктан бейтаптар 30-40 миң доллар топтоп чет өлкөлөргө барып операция жасатууга мажбур болот. Мурдагы вице-премьер-министр Аида Исмаилова өкмөттө иштеп турган былтыркы август айында боор илдетине чалдыккандарды керектүү дары-дармек менен камсыз кылууга убада берген. Аткаруу бийлиги Индиядан баасы $3 дарыны алып келүүгө шарт түзүп бермек. Кыргызстанда анализдер кымбат болгондуктан көбү боор алмаштыруу үчүн чет өлкөгө барып операция жасатат. Булак Назар News KG. Эл чындыкты билсин. Кыргызстандык ишкерлердин бир нече миң долларлык товарлары Казакстанда эмнеге кармалып турат? Депутат Мейкимбек Абдалиев өз дарегине бажы бектеринде маселелерден улам Кыргызстандагы ишкерлерге кыйынчылык жаралганын тууралуу бир канча арыз кат түшкөнүн, ошондон улам маселенин түбүнү билүү үчүн атайын келгенин айтты. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин маалымат кызматы билдирет. Жолугушууга келгендер эл өкүлүнө ыраазычылык билдирип, Кытай-Кыргызстан чек ара бекеттери жабык болгондуктан товарларды ташып келүүдө кыйынчылык жаралганын белгилешти. Тордо ассоциациясына караштуу профсоюз уюмунун төрайымы Дамира Дөөлөталиева Торugар Дерткештан чек аралары жабык болгондуктан соодагерлер товарларын Казакстан аркылуу ташып келүүгө аргасыз болууда. Бирок казак бажыларынын түрлүү себеп менен Кыргызстандык ишкерлердин товарларын айдап жылдап кырмап жатат. Бул боюнча Кыргыз Республикасынын экономика министрине кат менен кайрылганбыз. Жооп жок болуп, натыйжада ишкерлер чыгымга учурап жатат. Мисалы, тигүүчү цехтерге кездемелер жетишпейт. Мадина базарына келген кездемелер Өзбекстанга контрабанда жолу менен кетип жатат, деди ал. Ал эми жеке ишкер Мырзабек Асанов 50 миң доллар товарын Казакстандын бажычылары кармап турганын айтты. Жыйынга катышкан Кыргызстандык бажы кызматынын кызматкери Пак Евгений биз казакстандык кесиптештерге кайрылдык. Алар бажы мыйзамдары бузулгандыктан 80 контейнердин эсине кылмыш иши козголуп, соттук териштирүү иштери жүрүп жатат, деди. Ал эми бажы кызматындагы бир кызматкер Эким Экиманалиев маселенин баарын ташылып келип жаткан товарлардын документтери бажы мыйзамдарына туура келбей жаткандыгы менен байланыштырды. Талкууда жеке ишкерлер менен эл аралык жүк ташуучу компаниялардын ортосунда келишимдердин жоктугу да көйгөй алып келип жатканы белгилүү болду. Өз кезегинде депутат Мейкимбек Абдалиев эл аралык транзиттик компаниялар ташып келген товарларга кепилдик алыш керек. Эгерде жүк өз мөөнөтүндө дарегине жетпесе, жүктүн ээсине компенсация төлөп берүү милдети коюлушу керек, деди. Ошондой эле депутат мындай тотурумдар мындан ары кеңири масштабта уланбага, тартип коргоо органдарынын укук министрлигинин өкүлдөрү чакырылып, маселенин чечүүнүн жолун дыккат иликтеп, ишкерлерге жардам берүүнү убада кылды. Булак Назар News KG. Эл чындыкты билсин. Октябрь ИИБнин башчысы УКМКнын төргөө абагына киргизилди. Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы Уланбек Алиев соттун чечими менен үстүбүздөгү жылдын 21-декабрына чейин камакта калтырылды. 1-май райондук сотунун билдиргендей, соттун 2021 жылдын 23-октябрында токтому менен Алиевдин баш коргоо чарасы аныкталды. Эскерте кетсек, прокуратура тарабынан Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгында кыйноо, опузала, пара алуу жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактылары аныкталган. Тактап айтканда, ички иштер башкармалыгынын айрым кызматкерлери мыйзамсыз пайда табуу максатында алдын ала сүйлөшүп, кызмат абалынан пайдалануу менен сотко чейинки өндүрүш иштери боюнча аттуу жаранды камакка алуу шылтоосу менен ага карата моралдык жана психикалык кызым көрсөтүшүп, аны көп балалуу жалгыз боо эне болгондугуна карабастан өз максаттарына жетүү үчүн аны кайра негизсиз ички иштер башкармалыгына чакыртып, опузалап, өзгөчө ири өлчөмдө пара талап кылышкан. Бул факттар боюнча Жазык кодексинин 143-беренеси кыйноолор, 320-беренесинин 2-бөлүмү кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана 326-беренесинин 2-бөлүмү опузала, пара алуу менен сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. 2021 жылдын 21
октябрында аскер прокуратурасынын тергөө тобу тарабынан Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы Уланбек Алиев, тергөө кызматынын мурдагы орун басары Талгат Кубатбеков жана тергөөчү Айсулуу Рамазан кызы жазык процесстик кодексинин 98-беренеси негизинде кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда сотко чейинки өндүрүш иштери боюнча тийиштүү тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Булак Назар Ньюс KG. Эл чындыкты билсин. Сооронбай Жээнбеков экс-президент деген макамынан ажыратылабы? Журналист мамлекет башчы Садыр Жапаровдун бүгүн Сооронбай Жээнбековдун экс-президенттик макамынан ажыратууга кандай көз карашта экенин сурады. Ушул тапта Жапаров аларчы мамлекеттик резиденциясында ЖММКлардын өкүлдөрү менен жыйын куруп суроолоруна жооп берүүдө. Журналисттердин бири ага Сооронбай Жээнбековду экс-президент деген макамынан ажыратуу маселеси көптөн бери көтөрүлүп келет. Буга кандай карайсыз деген суроо берген. Ал боюнча маселе жок, экс-президент бойдон калат. Биз президенттерди жоопко тартып куугунтуктаган салды токтотолучу. Анын өтө чоң кылмыштары деле жок, албетте саясий жактан жоопкерчиликтери бар, деди Жапаров. 2020-жылдын 5-октябрда Жогорку Кеңешке шайлоонун дал эртеси өлкөдө толкунтоолор башталган. Буга бир катар партиялардын добуш берүүнүн жыйынтыгынан нааразычылыгы себеп болгон. Мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарын өткөрүп берген соң Жээнбеков экс-президент макамын алган. Булак Назар Ньюс KG. Эл чындыкты билсин. Курманбек Бакиевдин дагы экс-президент катары өлкөбүзгө келишине шарт түзүлүшү керек. Президент Садыр Жапаров бүгүнкү пресс-конференцияда мурдагы президент Сооронбай Жээнбеков жөнүндө берилген суроого ал боюнча маселе жок, экс-президент боюнча калат. Эми биз президенттерди жоопко тартып куугунтуктап кубалаган салды токтотолучу, мен ошол үчүн экс-президентти бердим. Анын чоң кылмыштары жок, бирок саясий жактан чоң жоопкерчиликтер бар деп жооп бергенин уктук. Садыр Жапаровдун бул демилгесин Кыргызстандын саясий тарыхындагы чоң бурулуш деп бааласак болобу? Эгер бул жерде ала койду бөлөк кырккан кандайдыр бир кызыкчылык болбосо, анда Садыр Жапаровдун бул сөздөрүн кубаттап колдосок болот. Роза Отунбаева деле кандуу Ош окуясы боюнча саясий жоопкерчилик алса, Сооронбай Жээнбеков 2020-жылдын июль айындагы жана октябрь айындагы курмандыктарга, ок атууларга майып болгон жаштарга дагы саясий жоопкерчилик алса, Отунбаева, Атамбаев, Жээнбеков 10 жыл ичинде өлкөнү сенектик абалга туш кылса дагы саясий жоопкерчилик болсо, Аскар Акаев болсо 15 жыл өлкөнү итке мингизип туруп, аксыдагы өмүрлөрдү алса дагы саясий жоопкерчилик алып, эч нерсе болбогондой жалжайып өлкөгө конокко келип кетти. А эмне үчүн Кыргызстандын тарыхында эң күчтүү президент болгон Курманбек Бакиевди азыркы күнгө чейин өлкөбүзгө кайрылып келишине мүмкүнчүлүк бербей келебиз? Эмне үчүн Атамбаевдин алкаш сөздөрү мас болуп отуруп алып, Бакиевтерди каралап чыгарып салган чечимдери кайрадан карала элек? Эмне үчүн Курманбек Бакиевдин 5 жыл ичинде өлкөнүн экономикасын көтөрүп, өнүгүүнүн жолуна түшүргөн эмгеги бааланбайт? Курманбек Бакиев жана анын үй бүлөсү, бир туугандары эч кандай кылмышкер эмес экенин 11 жыл ичинде жакшы түшүндүк. Ал эми 2013-жылдагы 7-апрель боюнча Курманбек Бакиевдин эч кандай кылмышы жок экени баары бир далилденет. Башкалардын элди атканы үчүн, башкалардын өлкөнү башаламандыкка алып барган үчүн, бийлик үчүн күнөөсүз адамдардын канын төгүүгө даяр саясатчылар үчүн Курманбек Бакиевди күнөөлөп, куугунтуктап келген жоосундагы Садыр Жапаров тарабынан токтотулат деп ишенем. Курманбек Бакиевди экс-президент катары өлкөбүзгө кайрылып келишин күтөбүз деп Facebook баракчасына Асейин Саралаев жазды. Эл чындыкты билсин. Өлкөнүн кемшерилген казынасынан карабастан президент армияны чыңдайм деп зарыл болгон курал жабдыктары жана аскердик техникалар менен капсыздаган аракет кылып жатканы көңүл жылытса, могу эшекке окшогон жоокерлер кайра президенттин имаратын мээлеп тикток тартып отурат. Негизи эле Кыргыз армиясына формачан тыртаңдашып тикток тарткан келесүү офицерлер менен жоокерлер козу карында жайнаптыр. Тартип деген барбы, устап деген иштейби? Постто турган нарядда жүргөн жоокерлер, офицерлер маймыл болуп атышкан чыгарбай эле коеюн. Эми бул тасма боюнча Казакстанда Ак Орданы, Өзбекстанда Көк Сарайды же Тажикстанда президенттин сарайын ушинтип мээлеп атып ойногон жоокер болсо, министр баш болуп жооп берет болчу. Президент отурган мамлекеттик эң жогорку имаратка курал кезип ойногон бул айбанчылыктын жеткенчеги. Могу жоокерге дегеле аскерлерге эскертип койгулачы, мамлекет аларга тикток тартсын деп алып келген жок аскердик техникаларды. Алар формачан стриптиз билесин же бой без правил уюштурсун деп очойгон айлык төлөп жаткан жок деп Асейин Саралаев өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Эл чындыкты билсин.